Кыргызстан келечектүү көп тармактуу өлкө. Көптөгөн өзгөрүүлөрдү башынан кечирип жаткан жаш өлкөнүн өнүгүү келечегинен жарандардын үмүтү чоң. Атуулдар биринчи кезекте мамлекеттин жаратылыш байлыктарына, энергетика, өнөр жай тармагы, экономикалык өсүүлөрүнө ишеним артышат. Бирок өлкөбүздүн өнүгүүсү ар бир кыргызстандыктын аракетинен көз каранды. Эмгекчил адистер, мыйзамды сыйлаган жоопкерчиликтүү жарандар гана өз ата мекенинин өнүгүүсүнө салым кошо алат. Биз балдарыбыздын коопсуздугу корголгон өлкөдө жашагыбыз келет. Жаштардын билимге ээ болуусу жана тажрыйбалуу адис болуп калыптанышы көптү үмүттөндүрөт. Биз илим, медицина тармагында өнүгүүлөрдүн болушун, спорттогу ийгиликтерди жана маданият, искусствонун бийик деңгээлге чыгуусун көргүбүз келет. Бирок булардын баардыгы жалгыздан өз алдынча ишке ашпайт. Бул үчүн күч аракетибизди бириктирсек, биргеликте өнүккөн өлкөнү кура алабыз. Мамлекеттин өнүгүүсү ар бирибиздин колубузда. Жаңы өзгөрүүлөр өзүбүздөн гана көз каранды.